Ар дайым айтып келем, негизи эле эненин тагдырын кызы өзгөчө кайталайт. Бул «Лояльность к роду» деген программа бар. Анан бүгүн мен играга эже келди, андан мурунку күнү кызы ойноп кеткен. Анан азыр карталарды көргөзөйүн. Менин играмда ушу сценарий деп коет да, сценарий жизни, как, по какому сценарию живет человек деген атайын карталар бар. Анан, мисалы, могу жерде сценарий мужчина перед женщиной, сценарий сильная женщина. Ушул эки сценарий кечээ эженин кызында дагы ушул туш келген. Бүгүн эже ойноп атат өзүнүн колу менен, башка күнү ойноп атат, бирок ушул сценарий дагы эже тандап алды. Бул эмнени айтып атат? Жанагы эненин жолун кызы кайталайт деген программа работает, карабайсыздарбы? Башка күнү эле башка карта менен кирсе дагы, ошол кайра эле ошол сценарийлерди окшош алып чыгып атат. Ошондуктан биз балдарыбыз бактылуу болушун кааласак, биз өзгөрүшүбүз керек. Биз ошол туура сценарий, туура программаларды өткөрүп беришибиз керек. Туурадан мурун баягы бактылуу эненин программасын.